Al университеттеги кадимки мугалим. Айлыгы 12 миң сом. İşin taşta bastan, koşumcu işte atıp ay sayın 30 bin 40 bin som düşüp durçu, akça bulak cezaladı. Alda az aylık alandıktan köpçülük okşop, öpmötte deputatı günü ölüp, baylardı içinden cik görüp, köpçülük okşop, gürü verse bulmak. Bürok anlarına al, öz yaşosun, öz girişesin, öz kalın aldı dağı kıyım hareket cezayı başladı. Tilike karşı bizde muğallilerin yana doktorların aylığı öte tömön. Minnetine caraşaymayız. Alar azırkı zamanın bağdırları. Бирок биздин видео башка темада болмокчу. Биздин карман заманбап мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланды. Мурун сериал жана башка оюн-зоок видеолорду көрүп эс алчу болсо, эми анын ордуна онлайн сабактарды көрүп алды. Бизнес акча темасында. Окуяны эң башынан айтып берели. Бир күнү ага онлайн бизнести сунуш кылышат. Ай, менин убактым жок. Мен бул ишиңерди кылсам, анда менин ишим ким кылат деп жооп берет. Ага болсо, анда өзүңүз үчүн эле бул видеолорду көрүп чыгыңыз деп бай адамдардын сырлары деген менин видеолорумду жөнөтүшөт. Демалыш күнү сериал көргөндөрүнө ушул видеолорду көрө баштайт. Видеодон акча, убакыт жана байлык жөнүндө көптөгөн сырларды үйрөнүп түшүнөт. Бизнеске кызыгып калат дагы, ишин таштабастан ишине кошумча иштей баштайт. Бош убактысын ушул бизнеске багыштайт, көптөгөн сабактарды көрүп, практикада жасап отуруп, акыры алгачкы натыйжаларды жаратат. 12 000 сом айлыгына ай сайын 30 000 40 000 сом түшүп турчу дагы бир айлык жаратат. Ошондой эле өзү кыялдангандай үйүн ремонттойт жана жакынкы чет өлкө шаарларына эс алганы барып келет. Бул айым онлайн ишкер Аида Темирова. Дагы ушул сыяктуу ийгилик окуяларын көрөм десеңиз, анда бул жака кириңиз. Сиз да өз турмушуңузду колго алып жакшыртып алгым келет десеңиз, анда комментарийге жазыңыз. Же болбосо ушул видеону жөнөткөн адамга кайрылыңыз.